Фалак сүрөсү. Бул сөздүн кыргызча мааниси таң дегенди билдирет. Меккеде түшүрүлгөн сүрө беш аяттан турат. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен. Айткын, эй Мухаммад: сактанам таңдын эгеси менен, ал жараткан нерселердин жамандыгынан, караңгылык каптагандагы анын жамандыгынан, түйүндөргө сыйкырлоочулардын кастыгынан, көрө албастардын кызгангандагы жамандыгынан. Түшүндүрмө: Айша разиаллаху анху Пайгамбар алейхиссалам ар түнү уктаардын алдында эки колунун бармактарын тийиштирип, анан «Кул хуваллаху ахад, кул аузу бираббил фалак, кул аузу бираббин нас» сүрөлөрүн окуп, аларга дем салып, анан башынан баштап колу жеткен жеринин баарын сылап өтөр эле жана муну үч ирет кайталачу деген. Түшүндүрмөнүн аягы.